Достор, кандайсыздар? Бүгүн жаңы сайт старт. Email жазасыздар, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге алты цифрада турган пароль жазып, регистрацияны басып аласыздар. Андан кийин бизге өзү 10 доллар берет, биз 10 доллар үстүнө салабыз. Анан вип алабыз. Вип алып, виптин заданиясын аткарсак болот. Бул жерди басып, беш задание аткарып чыгабыз. 0,40 төлөйт. Бир, эки, үч, төрт, беш. Беш заданияны аткардык. Эми withdraw деген жерди басабыз. Басып, бул жерде submit деген жерди басып, анан бул жерди басып, адрес киргизип алабыз. Адрести Trust Walletтен киргизем мен. Сиздер каалаган USDT TRC20 адрести киргизсеңиздер болот, минималкасына карап. 682 болуп турат. Азыр получить деген жерди басабыз. Басып, бул жерди басып, анан бул жерди киргизип алабыз. Бул жерге адрести коебуз. Бул жерге башында регистрация болуп аткандагы алты цифралуу паролду коебуз. Баардыгын коюп алгандан кийин бул жерди басабыз. Адрести киргиздик, эми бул жерге 2 доллар деп жазабыз. Бул жерге паролду жазабыз. Бул жерге азыркы TRC20нын адресин коебуз. Буну жазгандан кийин submitти басабыз. Мынакей, 2 долларды чыгарууга койдук. Азыр мына, достор, акчаны чыгарууга койдук. 2 доллар. Балансыбызда 682 турат. Азыр бир обновить этебиз. Мынакей, 684 болду дагы, 2 доллар бизге келип түштү. 18тен 19 мүнөт өткөндө акчаны чыгардык. Акча түштү. Бул сайттан да 2 доллар чыгарганбыз. Мынакей, бул жака ушул 2 долларыбыз келип түштү. Кошумча бул жерге кирип, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алып, адам чакырып иштесеңиздер болот. Адам чакырганда үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньден 12, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 2% түшүп турат. Акча салуу үчүн бул жерди басабыз. Бул жерди басып, бул жерден копировать этип алабыз. Копировать этип, ушул адреске акча которобуз. Ушул адреске 10 доллар которушубуз керек. Анан акча чыгарып атканда Payeerге чыгарбаңыздар, Payeerде минималка көп. Binanceга же болбосо Trust Wallet, ушул кошелекторго чыгарсаңыздар болот. Ушул адрести копировать этип алып, ушул адреске акча которсоңуздар болот, Binanceтан которсоңуздар болот. Риск бар, достор, риск бар. Риск бар экенин эске алып иштесеңиздер болот.